Мен Нарынбек Сыйлык, 2002-жылы январдын 7синде Нарын шаарында төрөлүп өскөм. Аталган окуя боюнча мен Айсулуунун эч кандай байкеси болбойм. Бул нерсени кылганымдын себеби хайп кармап, өзүмө подписчик чогултайын деген мааниде, өзүмдүн СНБ кызматкеримин, ИИМ кызматкеримин деп Айсулуунун бир туугандарынан жана тааныш билиштеринен маалымат чогулткам жана журналисттерге таратып, элди туура эмес багытка бургам. Өзүм сегизинчи класска чейин Нарын шаарында окугам. Сегизинчи класстан кийин Ысык Көл областунун Ой Тал айылына келгем. Аталган иш боюнча кыргыз элинен кечирим сурайм. Мындан кийин такыр кайталанбайт, мени кечирип коюңуздар. Өзүм убагында сот жолуна тартылып, милиция кызматкерлерине ичим ачышып калгандыктан ушул ишти кылдым.